Андан кийинки нафил ибадат, нафил намаздардын берекеси, бул адамдын үйүнө жана үй ичине береке берет. Кээ бир адамдар намазга бекем, мечиттерден калбайт, бирок алардын үйлөрү намаздан кур жалак калып, алардын үйлөрү мазар сыяктуу болуп калган. Мечитке байланган, намаздын баары мечитте, бирок үйдө намаз окубайт бул адамдар. Айтат: Ан Жабирин радиаллаху анху кал, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قضى أحدكم الصلاة في مسجده فليجعل لبيته النصيب من صلاته فإن الله جائل في بيته من صلاته خيرا. Бул хадис, урматтуу бир тууган, имам Муслим риваят кылган сахих хадисте Азирети Жабир ибн Абдиллах айтат: силердин бириңер мечиттеги парз намазын окуп бүтө турган болсо, анда өзүнүн намазынан үйгө дагы бир үлүш калтырып койсун дейт. Көбүнчө жанагы сүннөт намаздар мечитте окубай калгандардын баардыгына ошол үйүндө окуп атыптыр деп түшүнөбүз. Анан бирок үйүнө жетпей, көчөгө барып, антип мынтип кеч калып калса, анда мечитте окуп алганы жакшы. Бирок үйүнө барып дагы калтырбастан нафил намаздардан окуй турган болсо, анда ошол адамдын үйүнө ошол намаз үчүн береке берет. Кээ бир адамдар бар, үйүндө ынтымак жок, тынчтык жок, тамак таап келет, бирок берекеси жок, алып келгени жетпейт, балдар урушуп аткан, катыны урушуп аткан, аял урушуп аткан, кызы оң жакта, баласы сол жакта. Эмне үчүн? Үйдө намаз жок. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, үйгө дагы намаздан бир хисса, үлүштү белгилеп коюш керек. Кудай Таалам, ошол намаз менен үйдөгү шайтан кубаланат, ошол намаз менен үйгө тынчтымак, ынтымак, береке келет, тынчтык. Ошол намаз менен Кудай Таалам үйгө периштелерди рахмат, ырайым, мээрин түшүрүп, шайтан ошол жерден кубалат. Экинчиден, үйдө окулган намаз риядан алыс болот. Өзүң деле байка, үйүңдө намаз окуганда эптеп септеп жыгылып турасың, мечитке келгенде саждаң узундан узун, рукуң андан узун, кыраатын келиштирип намаз окуйсуң. Анткени өзүң билбеген, билген абалда адамдарга рия көп болот. Ошон үчүн үйдө, эч ким көрбөгөн жерде окуганда, ошол чыныгы намаз риядан алыс, ошондо сообу көбүрөөк, ошонун дубалар иншалла кабыл болот. Имам Навави ушул хадиске шарх берип айтат: иннама хасса ала нафилати фил бейти ликаунихи ахфа ва абада мин ар-рия ва асвана мин ал-мухбитат ва лиятабаррака ал-бейту бизалик. Аллах субханаху ва тааланын элчиси үйдө намаз окуганга таргиб бергендегиси нафил намаздарды. Анткени үйдөгү намаз көрүнбөйт, үйдөгү намаз риядан алыс болот жана намазды бузуп кое турган нерселерден дагы алыс болот. Анткени намаз окуп атсаң, бирөө астаңан өтүп аткан, башка кылып аткан, бирөө келип бажа бажа сүйлөп аткан, бирөөнүн кийимин көрүп аткансың. Айтор, мечитте окуп атканда намаз көңүлүң ар жака бөлүнүп калат, үйдөгү намаз таптакыр бөлөк намаз дейт. Жана ошону менен бирге үйгө рахмат, мээрим жана периштелер түшөт. Намаз окулган үйдөн шайтан качып кетет дейт.